Арбаңыздар ардактуу адабият сүйүүчүлөр. Бул ирет белгилүү журналист Илимпоз Каныбек Иманалиевдин улуу манасчы Саякбай жөнүндө жазылган гений жөнүндө балалада кетеби обого чыгат. Анын биринчи эпилог ордуна жазылган бетинде азыркы доордун ыргагы менен блиц анкета толтурулган. Аты жөнү Саякбай Каралаев, туулган жери Ыйык Ысык көлдүн жээги, туулган жылы 1894 жыл. Зодиак жылдыз белгиси Алп манастыкындай, салмагы сайдын ташындай, бою сакадай бою саралтын, устаты чоюке манасчы, улуту кыргыз, урааны Манас, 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 дини Манасия, билими чокмордун сүрөтүн тартып кол койгонду билет. Кыялы кылыктуу кыз келиндер. Максаты 7000 тилде сүйлөгөн 7 миллиард адамзаты чогулган жерде 7 күн 7 түн тынбай манас айтуу. Эрмеги бүркүт куш салуу. Хоббиси ашата сөгүнүү, тең туштарына ат коюу. Жактырган саясатчысы Картбакай, Кангошой жана Ленин. Жактырган өнөрпозу Карамолду. Жакшы көргөн суусундугу Айымкандын бозосу. Жактырган машинеси Москвич. Партиясы Кыркчоро, достору Карамолду, Чалагыз, Мидин, Райхан, Байдылда жана башкалар. Манасчы ким? Күргүштөдө манас айтканда 100 000 кол аскер келаткандай сүр көрсөткөн кемеңгер. Темирди үзүп чыккан теңир алыптай сезилген сакадай боюна сан миллион дастан салын батырган Саякбай Каралаевдин манасын укканда деги бир башка дүйнөгө арбалып, өзүңдүн бу дүйнөдө бир кичинекей көрпенде экениңди сезесиң. Манас, манас дейбиз. Саякбай миңин билсе, биз ал билгендин миңден бирин билербиз. Деги сакен ким? Болгону манасчы элеби? Же андан дагы улуу күчпү? Жөн эле өнөр адамыбы? Же башка бир касиет дарыган өзгөчө жамбы? Деги манасчы ким? Манасчы өткөн кеткенди, качанкы бир атам заманды көз алдыңа элестеткен санжырачыбы. Байыркыдан беркеле баянын, Айкөл Баатыр эрдигин сай медиреген жомокчубу. Ал өткөн доор, замандар менен бүгүнкүнү байланыштырып турган көпүрөбү. Ошон үчүн манасчы бизди оңой эле 1000 жыл артка алып барып, ал мезгилге аралаштырып жатпайбы? Манасчы жан дүйнөңдү козгоп, көңүл эргетип, айгай салган төкмө. Ойду нускалап айткан чечен. Ырчыган эмей, айтчу кебин уйкаштыкта сабалата төккөн акын. Бир эле мезгилде жанга жагымдуу аваздык көркөмдүктөгү обондорду чыгарган обончу. Эр жүрөктүүлүктү даңаза кылган улуу чакырык. Сөздү алтын, күмүш, бермет, жакут менен шөкөттөгөн зергер. Баян баамын сөз менен кооздоп, сөз менен элес тарткан сүрөткер. Манасчы акылман, ал манас айтат, акыл айтат, осуят айтат, жипсиз байлайт. Манасчы жөн гана сөз эккен өнөр ээси эмес, ал өнөр билим себереген билге. Сөз менен сыркоону сакайткан эмчи, сөз менен дартты сабап айыктырган домчу, дартка даба дарыгер. Манас айтып жаан чакырган жайчы, кыргыз дүйнөсүн тааныткан аалым. Манасчы манас аркылуу эртеңкини көрө билген олуя, өткөндү даңтай да, баалай да билген кемеңгер. Манасчы сырткы душмандан коргогон чеп сыңары. Душман менен кармашаарда колго кармаган алмаз кылыч, жоо курал. Манас айтканда өзүнчө бир улуу илеп уруп турган энергия, күч кубат. Манасчы эр манастын кишиси, анын жердеги өкүлү, адамзат айрыкча кыргыз рухун көкөлөткөн кудурет күч, чыныгы турмуш менен кыял жашоонун ортосун ажайып адемилеген керемет. Куш учуу үчүн жаралса, манасчы манас айтуу үчүн жаралат. Бүт өмүрүн дастан бийиктигин арнайт. Алар үчүн жашоо тереги манас. Алар өмүрдөн өтсө дагы
өнөрү улана берет. Манасты окуп, билим өстүрүп, илимий даражага ээ болсо болот. Бирок манасты окуп, манасчы болуу мүмкүн эмес. Аны манас даарыйт, арбак даарыйт, көкө теңир даарыйт. Аны жакшысы да угат, жаманы да угат. Аны манасчыны манас тандайт. Манасчы ичи тарлыктан, ушак сөздөн, көр турмуш көйгөйүнөн сырт жашаган руху бийик инсан. Ал периште сындуу. Анын көңүлүн калтырганга болбойт. Манасчы ким? Байыркыдан жайсаң үмөт уулу менен Рамандын ырчы уулу, Токтогул ырчы, Келдибек менен Балык ооз, Музолке менен Чонду, Акылбек менен Тыныбек Жапай уулу, Назар Болот уулу менен Дайырбек, Жеңи жок менен Назар, Найманбай менен Кенжегара, Тыйканбай менен Багыш Сазан уулу, Чоюке менен Тоголок Молдо, Кайду Сопу уулу менен Алмабек Тойчубек уулу, Шапак менен Куйручук, Сагынбай менен Саякбай, Жаңыбай менен Жакшылык, Молдобасан Мусулманкул уулу менен Мамбет Чокмор уулу, Дуңкана Койчуке уулу менен Ыбрайым Абдрахман уулу, Акмат Ырсменде уулу менен Жусуп Мамай, Манасчы Сейде Дейди кызы менен Семетейчи Сейдана эне, Шабай Азизов менен Каба Атабеков, азыркылардан Уркаш Мамбеталиев, Асанкан Жуманалиев, Сапарбек Касмамбетов, Назаркул Сейдрахманов, Кубанычбек Алмабеков, Аялзаададан айрыкча чыккан аялуу эжебиз Бүбү Мариям. Бу улуу көчтү улап келаткандар Таланталы Бакчиев, Улан Исмаилов, Рыспай Исаков, Тилек Асанов, Дөөлөт Сыдыков, Замир Баялиев жана дагы башкалар. Баарыбыздын жүрөгүбүздө Манас бар. Манастын жүрөгүндө ким бар болду экен? Манасчы бурган шаркан түшүп айтып кирсе, жазгы кирген дайрага окшош. Дымып калса, түбү терең көл шекилдүү. Ойлоно кетсе опол тоо сымал. 3 күн 3 түн айтса түгөнбөгөн көөнөрбөс, түбөлүгү кебелбес. Кылымдар чети оюлбас, кыйыры кемебес, уйкудагы аккар, көк муз ордологон улуу мөңгү тәрізді. Сай медиреп айтып баштаса, улуу тоо койнунан оргуштай, көз жарып чыккан тунук булактай аруу, Манас күч, калканыч, чеп, ыйыктык, өзүңдү өзүң таануу, Манасты угуу, бийиктикке чыгуу, аруулануу, өтүп кеткен ата-бабалар менен кездешүү. Төр булагы сымал улам бир манасчы чыгып, улуу сапар уланып турат. Кыязы Манасты толук айтып бүткөнгө бир адамдын өмүрү жетпейт. Бүтүндөй бир улуттун өмүрү керек болор. Манасты жүрөктүү адам гана айта алат. Болбосо бу сүрдүү жана сыйкырдуу дүйнөгө даап баш багуу өтө опурталдуу иш эмеспи? Манасчыны укканда өзүң да ошу доордун азабын көргөндөй болуп кетесиң. Жүрөгү кыргыз болсо, Манасты дүлөй дагы угат, Азиз дагы көрөт, жүрөгү менен туят. Манас касиети мына ушундай эмеспи? Биз болсо кыргыздар Манас даарыган элбиз. Үчилтик касиети. Саякбай атанын башка манасчылардан айырмаланып, ар бир кыргызды кыргыз тургай, аны бир уккан угарманды улутуна карабай өзүнө тарта билген касиети болгон. Анын сыры эмнеде? Кудум куйма чулуу алтындан жасап койгон сыяктуу сакадай бою сары алтын келбетиндеби? Же бүт 18.000 ааламга огуз айтып жаткан шекилдүү айгайлаган үнүндөбү? А балким дастан айтып жатканда тээ байыркы кылымдардын оюгуна кирип кетип, өң келбети 100 кылым карыткан кейиптенип кеткен өзгөчө өңүндөбү? Саякбай Манасчыны көргөн сайын көзүң тойбойт, уккан сайын кулагың тойбойт, көксөгөн сайын көкүрөгүң тойбойт. Анын касиет даарыган инсан экени шексиз. Кандай касиет? Манасчынын мындай сыйкыр талантынын сыры эмнеде экенин билүү максатында белгилүү врач, медицина илимдеринин кандидаты Исаева Жанаркүл Дүйшүкеевна менен маектешип жатып, ошол соолдорго жооп тапкандай болдум. Ар манасчы өз-өзүнчө талант.
Бир окшоштугу алардын баары тегин жан эмес. Экинчи окшоштугу баарына тең Манас түш аркылуу аян болуп киргени. Үчүнчүсү бирине Манас кулагына угулат, бирине көзүнө көрүнөт, кайбири көкүрөгү менен туюп айтат. Маселен залкар манасчы Сагынбай Орузбаков Манас айтканда кулагына угулуп, ал аны элге баяндап берип турган. Калыгул Олуядагы оң жагын бир каранып, сол жагын бир каранып, периштелери менен кеңешип, анан кемеңгерлик өнөрүн узанган. Келдибек Манасчы болсо, көзүнө ошол окуя кудум кино тасмадан өтүп жаткандай көрүнүп, ошол көргөн билгенин айтып берип отурган. Кытайлык Жусуп Мамай атабыз болсо, көкүрөгү менен туюп билип баяндап жазат. Ал эми Саякбайга болсо, жараткан берешендик менен ошол 3 касиетти тең ыроологон экен. Дегеним Сакең Манас айтып жатканда бир эле учурда улуу жомок кулагына угулуп, көзүнө даана окуялар көрүнүп, анан анын баарын көкүрөгү менен туюп айткан. Ойлогон оюнун сыртынан төгүлүп турганы ошондуктан. Ошол врач-психолог Исаева Жанаргүл эжекенин илимий негиздеп айткан далилине таянсак, бир эле учурда Манасты угуп, Манасты көрүп, Манасты туюп айткан адам өзүнүн ички акыл сезими, аң туюму менен ошол Манастагы орошон окуяларга катышкан адамдардан кем эмес таасирленет. Ошолорчу кейит, ошолорчу сүйүнөт, жыргайт, кабатырланат. Кейүүчү жерде кошо кейип, ыйлачу жерде кошо ыйлайт. Ал тургай окуяда айтылып жаткан баатыр бир жеринен жаракат алса, Манасчынын дал ошол мүчөсү ооруксунат. Мына ошон үчүн Саякбайдын Манас айтканы азыркы $100 миллион кетирип, мисалы Тимур Бекмамбетовдун «Особо опасен» деген фильми, компьютердик жасалгылоолор менен чыккан фильмдерден дагы таасирдүү болуп жатпайбы? Сакең жалгыз өзү режиссер, өзү жалгыз үн режиссеру, өзү сценарист, өзү баш каарман болуп атпайбы? Кайран Сакең, Айкөл Манас атанын калкагар караганын гана көрбөстөн, анын айбаттуу үнүн угуп, баатырды өзүнүн баатыр жүрөгү менен туюп, ошонун баарын чулуу денесине батыра бербей, энергиясы сыртка ашып ташып, өзү толкуп, ошол эле учурда тулку бою, колу, буту, башы, бүт денеси кыймылдап айтып берип атпайбы? Бу не деген энергия? Спортто эң алыска деген олимпиадалык марафондо күлүктөр 2 саат 42 мүнөт чуркап, марага гүл шал болуп тердеп, араң жетип, эстери ооп жыгылышат. Саякбай Каралаев болсо 3 күн 3 түн бою бир тынбай, демек 72 саат Манас айтып, 72 саат бою колу, денеси, башы кыймылдап, тили сайрап атпайбы? Бул жараткандан жалганган талант, теге көкө теңир көктөн жиберилген бир башка көөнө касиет го. Дүйнөлүк эң мыкты деген дөө шаалар, маселен Паваротти же азыркы Хьюстон ашып кетсе, 6-8 саат тынбай үн сөз алышат экен. А Сакең адам баласынан бир башкача жаралган жан болуп атпайбы? Бир эле дегенде 50-60 саат ырдап атпайбы? Ошончо күч-кубатты, энергияны кайдан алып жатат? Албетте улуу дастандан, улуу баатырлардын кудурет рухунан. Москвадагы адамдын мээси илимий институтунун жетекчиси, нейрофизиолог, академик Наталья Петровна Бехтерованын далили боюнча адамдын мээси 70 000 маалыматты өз эс тутумуна сактай алат. А Саякбай бир айтканда 1,5 миллион сапты шурудай тизип, кыраатын келтире жаңылбай, жазбай айтып жатпайбы? Бу не деген керемет? Анан Шер Саякбай гений болбогондо ким гений? Рух дегенибиз ошол эмеспи? Ал колго кармала бербейт экен, бирок энергиясы кайрат, күчтен берет экен. Биз Сакеңди көргөндө эле Манастын өзүн көргөндөй толкунданып кетип атпайбызбы? Анда Манастын өзү кандай болду экен деген ой келет. Ач арыстан төштөнгөн, алгыр бүркүт көздөнгөн, кынсыз кылыч байланган, кайра жаачу булуттай каар бетине айланган. Кара чаар кабылан капталында чамынат, чулук койрук арыстан бет алдынан камынат. Алып кара куш сымырык, алып кетчү немедей асман бугун салыптыр. Сакең чындап кызыгып Манас айтып жатканда
жанына киши даа апара албас сүрдүү, айбаттуу көрүнүп, адамды шердентип турар эле. Чиркин манасчылардын манасы десе. Манасчынын төрөлүшү. Жокчулуктун азабынан эл кыдырып жүргөндө тоңдун ак өлөңүндөгү саяк уруусунун ичине көчүп келгенде төрөлгөнсүң. Ошондуктан атыңды Саякбай койгонбуз. Төрөлөрүңө бир ай чагалганда уктап жаткан энеңдин бутуна жылаан урулуп, чоочуганынан таштан алыс кеткен. Балам, тай эмессиңби? Канат койругуң жетилер деп айтып калар эле. Да киши чоң энеси. Ошондо Саякбайдын энесинин боюнда эле 8 ай чамасы болуп калган. Айылга бир манасчы келип, жарым күн тынбай манас айтат. Коңурбай келип, Айкөл манасты сайган жерин айтканын угуп аткандар көзүнө жаш алат. Энеси ошондо бир муңканып, аны сезгенде курсактагы бала тебинип, кыбырчылап кеткенин туят. Үйүнө келип уктап атса, түшүндө курсагына ажыдаар найза салып аткан болот. Баламды сактап калайын деп тынчы кетип ойгонсо, бутуна жылаан урулуп жаткан экен. Чоочуганынан денесин алыс таштайт. Боюндагы бала денеден козголуп, жүрөгү тез-тез согуп, оозун ачып жиберсе, бала оозунан чыгып кетчүдөй сезет өзүн. Кошуна келин-кезектер келип, курсагын тебелеп, баланы сууруп алмак болушат. Ошондо бир билги байбиче келип, 8 айлык ара төрөлгөн бала мал болбой калышы мүмкүн деп, тамырын кармап, кече түнкү манасчыны алдырат. Тиги манасчы боюнан козголгон келиндин жанына түн бою манас айтат. Жылдыз таркап баштаганда манасты муюп угуп жатып, азыр эле жаны көзүнө көрүнүп жаткан кош бойлуу келин көшүлүп уктап кетет. Ошентип төрөлө элек наристе эне боюнда аман калып, ай күнү жеткенде көз жарып, Саяк уруусунун ичинде төрөлдү деп атын Саякбай коюшат. Улуу манасчы ошондой болгон. Эненин курсагында жатканда эле манас уккан. Улуу дастанды угуп калып гана ара төрөлбөй, убак сааты жеткенде аман көз жарган. Бала чак, өспүрүм курак. Болочоктогу залкар манасчы 1894 жылы Күрдөлдү күздө Керемет ысык көлдүн тескейиндеги Тоңдун Ак өлөң деген жеринде кембагалдын үй бүлөсүндө жарык дүйнөгө келет. Атасы кара бала кедей адам болгондуктан үй бүлөсү жокчулуктун запкысын көп тартат. Же жокчулук турмушуна айнамбы, же балама батасы тийсин дегенби. Атасы карала мал союлган жерде Саякбайыма бирдеме бергиле, Саякбайым ооз тийип калсын деп суранып жүрчү дейт. Өмүрү өткөнчө ал адатын таштабай жүрүп көз жумат. Сакең дагы өзү бала кезинен ырым тутуп чоңойгонун жашырбайт. Ал жокчулуктун айынан ысык көлдү айланып, улуу манасчы Али Бешикте кезинде азыркы Жети Көз районундагы Жыдык көл деген жерге барып, күн көрүүгө аргасыз болот. Саякбай наристе кезинен өспүрүм куракка чейин чоң атасы Сасайдын тарбиясында өсөт. Бир мүчөл жашка келгенде ал чоң атасынан ажырайт. Атасы карала ырдыктык дунган жыкынын бир быштысын минип жүрүп өлтүрүп алат. Ал дунган өлгөн атынын кунун кымбат баалап, карала 3 жыл бекер малай болуп жүрүп араңгутулат. Көрүнүктүү манасчы Саякбай Каралаев жаш күнүндө өчпөстүн отун жагып, өлбөстүн күнүн көрүп өсөт. Өзү Унутулгус күндөр деген китебиндеги эскерүүсүндө жазгандай, 7 жашка келип, ата-энесинин акылына көнүп, айткан жөнүнө баш ийип чоңое баштайт. Бала кез кандай аземи да, кандай кызык. Топураңдап, торпок минип, дүнүйө капар орок менен божомолдоп арык казып, өтүктү жан башынан майрык басып, чылгый тонду чубал жата кийип, бир чырпыкты кунаным деп ат кылып минип, көйнөктөрдүн этегин артка түйүп алып, такымга алаканды чаап, камчуруп, ойноп өстүк дейт. Бала чагыбызда мектеп бетин көрбөй, курсактын айынан, айылдан каймак оордап жедик. Кемелине келбеген тентек деген сөздөрдү көп уктук. Такым эттин баарын тарай-тарай чаптырып, кагуу согууну көп көрдүк. Кара чычкак кандай немеле деп айылдагылар жек көрдү. Балалыктын оюну, баяу сезим кызыгы көкүрөккө кат болуп, жокчулуктун мүшкүлү көөнөдөн кетпес дат болду. Кыштын кыраан чилдесинде жылаңайлап, жылаңбаш от жанында жаттык. Жокчулуктун азабын так ушинтип тарттык.
Көпөлөктү кушум деп өзөн сууну бойлодум. Дүйнөнүн кызыгына эч бир тойбодум. Мурдуман булак суу токтобой чыгып турганда тондун узун жеңи менен ары бери сүртүп алчу элем. Кайран жең какач болуп калчу эле. Жыртыгынан кары кирип кетчү, майра көтөгүм менен ойду коюп тоону басаар элем. Чечек деп энебиз жаза-буза бир муштап буттан сууруп алаар эле. Жылаңайлак бут узун жеңдүү тон менен бул ышкыбоздукту койбой күрөндөгө чуркап чыга калып, ары бери өткөн элди карап калаар элем. Эгер куш кондуруп ипи ээрчиткен мылтык асынган киши көрүнө калса, жылаңайлак жылаңбаш үшүгөнүмө карабай, анын артынан ээрчип, кызыгып кароо менен экинчи айылга жеткенче жүрө берчүмүн. Жылаңбаш болгондуктан суукка чыдабай кулагым тызылдап, бутум какшап, жанды көздөн чыгарчу. Эптеп үйгө жетип, бутумду тоңго ороп олтуруп өзүмчө: башка балдарды тайлууда, тондууда кылдың, а менде эчтеме жок. Менин эмне жазыгым бар деп, ошондогу тагдырыма таарынар элем. Тай бербестен жөө кылдың, жардылык сага не кылдым? Жарды кылдың, жок кылдың, жан кейитип кор кылдың. Бу турмушту тар кылдың, карда минип ойноорго бир торпокко зар кылдың. Эркин ойноп кечүүгө бир өткө зар кылдың. Айылдан тамак уурдатып, эки колду шок кылдың. Жыртылып тонум сам бөлөк, шоуна менен жамадым. Жаманынан күйгүзүп, жардылыктан жададым. Бир чырпыкты ат кылып, тайымго деп минемин. Бай балдары жарашса, майрык басып өтүктү, өрттөнүп күйүп жүрөмүн деп, жокчулукка капа болуп кайгырып, терең ойго чөмүлөр элем дейт. Насаат. Ошентип башынан оор күндөр өтүп жатканын, зар ыйлап, бирин экинчисине кошуп ырдап жүргөнүн чоң энеси Дакиш угуп калган экен да: алдыңа кетейин балам, Кудай өмүр берсе далайды көрөрсүң. Өлбөгөн адам алтын аяктан суу ичет деген. Тушооң чечилип, шоруң арылаар күн болор. Садагаң болоюн. Көп ыйлап, көп капа болбогун. Ач бала ток баладай ойнобойт, ток бала ач болом деп ойлобойт. Жылаңайлак жөө жүрөм деп, саякпай балам ыйлап капалана бербегин. Кайгы адамды сарыктырат, өмүрдү кесет. Сенин да багың ачылаар балам. Жарык күн сага да тиер. Жабыркаганы болбосо, жакырчылыктан адам өлбөйт. Булут минип муз бүркүп, эренде өткөн дүйнөдөн. Бербейм деп жүрүп, байда өтөт дүйнөдөн. Бул байлардан ырайым жок, алардын балдары ат жарыштырып ойнобогондо, анан ким ойносун? Жардылыктан адам өлбөйт, жан кейит. Бир күнү жарыкчылык болор, өтө куурап кеткендин өмүрү болсо, жыргалчылыгы да болот деп, раматылык чоң энеси жамактатып мына айтчу. Сабыр кылчы кулунум, муратыңа жетээрсиң. Жаш булутсуң жетилип, адам болуп кетээрсиң. Булбул куштай дак сайрап, бир чынаарга коноорсуң. Өмүрүң болсо акыры эл эрмеги болоорсуң. Арыган ат семирет, ачкан курсак тоюнат. Тентектикти кой балам, бөлөк жорук сүй балам. Сөздү сөз деп жүр, артынан көздөп жүр. Экөө болсоң, бирөө ага, жалгыз жүрсөң, бөрүк ага. Сен да чоңоюп адам болоорсуң, багың ачылаар деп, насаат кебин нарк сөзүн айтып калаар эле. Билими бар миңди жыгат, билеги жоон бирди жыгат. Калк казанын көп астым, кана колумдун көөсү деген кептер бар. Жокчулукка кейибе, тушоо чечилген күнү багың ачылат. Сөзгө ынтызарыңды коюп, аны үйрөн, акылдуу бол. Адамда куйма кулак деген дагы бар. Кептен насият сөздү кулагына куюп калат. Ал эми акма кулак деген бар. Акыл айткан менен аңдабайт, кулагынан агып калат. Сабырдуу, токтоо адам бол. Айткан сөзүң орундуу, жөндүү болсун. Акылсыздын белгиси кургак кайрат. Жел өпкө эч убакта жарабайт кургак сөздөн бөлөккө. Тебенээктен бутуңду тарт, ушакчыдан тилиңди тарт. Таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Калың болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн деген лакаптардан тыянак чыгар. Ушакчы болбо, таза өс. Жакшы деген бир ат бар. Кууп отуруп жетпейт,
Жаман деген bir ат бар, жууган менен эч кетпейт. Өзүң болуп алгыча болгон эрди жакала. Өзүң болуп алган соң өзүңдү өзүң такала. Сен көп билесиң, ашкан ышкы боссуң. Барып турган тентексиң, көрүнгөн балдар менен мушташасың. Ошондо башкача бийбеге эле деп жарым чыгат. Экинчи айылдын балдары бул айылга саякпай бар деп келбейт. Ушул жакшы болобу? Өзүң ойлочу. Бешиктин баласы 5 жол түлөйт деген тентектигиңди таштап, жөнгө кел балам дечи экен жарыктык чоң энеси. Саякпай балалык чагы өтө аянычтуу болгон менен элдик көркөм чыгармачылыкты көп билген чөйрөдө өсөт. Айрыкча тарбиялап чоңойткон чоң энеси Дакиштен төштүк эпосун, мергенчилер, жаныбарлар жөнүндө укмуштуу жомокторду уккан. Чоң энеси билген жомокторун, улама сөздөрүн, уккан көргөндөрүн эрикпей айтып берүү менен өзүнүн боор этинде көргөн небересинин баамчыл, сезимтал болушун кыялданган. Ал киши кезинде суранчы сыяктуу чоң манасчылардан таасир алган. Анысын төкпөй чачпай небересине айтып берип турган. Сөз тыңдап, сөз аңдап чоңойду. Тентектигин, шоктугун койбоду. Эр жетип, эрезеге жеткенде дагы, улгайганда да. Биринчи устат. Элдик адамдар менен кездешип, айылга келип жүргөн жакшылык деген ырчыдан үлгү алгын деп чоң энеси насаат кебин айтат. Жакшылык деген ырчы чапчаак, чарабаш, ар бир сөзү орундуу, эң таттуу адам эле. Кеби бычак менен чыртылдатып тилгендей курч, тартынбай сөз сүйлөп, талыкпай ырдаган, таамайлап жөндү сындаган сынчы да экен. Оозун ачса эле адам жадагы сонун сөздөр коюлуп турат. Отурганы очоктой, ажары айдай төгүлгөн, ар бир сөзү менен элди кубандырган, элдин шайыры, булбулу, кабак ачар куудулу экен. Аппак сакалынан нур чачырагандай, кара сур, эки ийине эки киши отургандай кең далылуу, иши кылып, келбети менен түрүнө киши ыраазы болгондой адам экен. Бир күнү айылдагы адамдар жакшылык ырчынын ырын угуу үчүн келип, ал отурган үйдүн ичине кишилер батпай кетти. Коломтодо койдун нагыз көңүнөн калаган от адамдын жүзүнө кызыл нур берип күйүп турат. Отургандардын назары жалгыз гана төрдө малдаш токунуп, комузун күүгө салып отурган ак сакал адамга бурулган. Алар ар түрдө сөз сүйлөшүп, өзүнчө ушул отурган ырчы жөнүндө көп нерсени айтып жатышты. Алардын ичинен бирөө сакалын сылап коюп, жакшылык акем 70-7-сине келиптир. Уруусу моңолдор, баягы айтылуу Токтор чечендин уулу. Айтканы элге жагымдуу, өзү кадырлуу, сөзү менен элдин көңүлүн көтөргөн киши. Биздин айылга келип калыптыр. Бул адамдын алтындай болгон ар бир сөзүн угуп, өрнөк алуу керек. Элдик сөздөрдү көп билет. Билгенин эч качан аябайт. Жакем көбүнчө биз сыяктуулардын тилегине тилектеш. Өзү дагы далай кыйынчылык турмушту башынан өткөргөн. Кыргыздын ала тоосун кыдырып, элге эрмек болгон. Бул кишинин сөзүн уккула деп элге жарыя айтып, анан жакшылык ырчыга кайрылды. Жакшылык аке, акыл, насыят сөздөрүңүздү балдарыңызга айтып отуруңуз. Жакшылык ырчы отургандарды айланата карап алып. Көп кордукту баштан өткөрдүк. Элден жерден ажырап корда болдук. Акыры байманаптардын, айыбыз чиновниктердин кордугуна чыдабай маңда болдук. Тоо этектеп жердин асылынан ажырадык. Элибиз караңгы, жерибиз шорго малынып, элге пайдасы тийбес да болду. Ушул кан соргучтардын торунда онтоп жаткан кезибиз. Ошентип оор турмушту баштан өткөрүп жаткан чагыбызда кедей кургурлардын шору качан арылат деп капаланып, дүйнөгө катуу таарынып, сен дүйнө кимге оопа болосуң деп ыр чыгардым эле деп комузун колго алып күүгө салып жиберди. Чиркин дүйнө, кимге оопа болдуң сен? Жокчулуктун айынан, күн көрүштүн жайынан, кетменге колум жооруду, чокойдон бутум ооруду, кардын керип кан соргон, байдан көңүлүм ооруду. Алгыз атым көк ала, кызыл чок жасыл тооруду. Адилети такыр жок, кедейден бөлөк касы жок, улуктан көөнүм ооруду. Жорго жолдон суулду, жок заман
куурулду. Кейбір учурда жакшылык манасчы да болгон деп айтылып келет. Дакиш чоң энесинен кийин келе жаш манасчыны таасирленткен ушу жакшылык ырчы болгон. Даркан манасчы Саякбай Каралаевдин айтуусуна карасак, ал 1933-34 жылдары дөөлөттү карлыкка таяп көз жумган. Караланын үй бүлөсү турмуштун запкысын көп көргөн. Ошол мезгилде кыргыз коомчулугунда өкүм сүргөн эреже боюнча бир адам өз уруусунан жеринен жер которуп башка жакка кетип калса, алык салыкты өз уруусу баш ийген болуштукка төлөй турган. Карала семизбел болушуна караган. Жыл маалында семизбелден өкүл келип, Караладан алык салыкты алып кетчү. Бир жолу ушундай алык салыкка Карала узун молдо дегенден 3 сом алып берген. Карала ал карыздан кирип турган жаман алачыгын, биринекин чарбасын, таап ташыган үй мүлкүн бүт берип, араңдан зорго кутулат. Булактын тунугун, тоонун бийигин, ойдун тереңин айтып баштап, улуу тоодон улуу кеп башталды ошол жылдары. Орус менен достошуу. Жашым 15-терге келип, аркы биркеге түшүнүп, эн атасына кол кабыш кылып, мурунку тентектигим жоголуп, турмушка түшүнө баштаган учур. Ошондой болсо дагы жокчулуп, эки бутту бек тушап, ары бери жылдырбай кармап турду дебес керек. Кийинчерээк курсак бирде тойсо, бирде ач болот. Ар кимге жалданып иштөө баштатан эле адат болуп калган. Балдарга өзгөчө жокчулукка баткан элге өтө мээримдүү мамиле кылган Баженов деген орус Жар көлдө чоң жолдун боюнда турчу эле. Ал ошол жердеги кыргыз менен эл болуп, ак иштеп, акыйкат жашап, жерди сүйгөн, эмгекке өтө берилген эмгекчи да эле. Өзүнө жетээрлик чарбасы бар. Үйүнүн айланасына бактарак тигип, өрүк алмадан мол түшүм алчу. Эрте жазда кош чыгарып, жай бою өз жеринде эмгек кылууну өтө жакшы көрчү. Айдаган эгининен көп түшүм ала турган. Тамашалап көңүл ачып, кээде биздер келетип, көбүнчө нанга аябай тойгузуп кетире турган. Бир топ кедейдин балдары чогулуп калган күндөрдө ак бөлкөнү астыга жайып коюп, ал киши Саякбай сындуу кыргыз балдарга: жигиттер, силер качан адам болосуңар? Азыр силер караңгысыңар. Силердин оор турмушуңарга ким күнөөлүү экенин ажырата биле албайсыңар. Өзүңөр ойлоп көргүлөчү. Бай манаптардын колунда мал да, дан да бар. Эч нерсеге муктаж эмес. Эмгекчилдин эмгегинен чексиз пайдаланып, аларды аюусуз эзип атышат. Орустун митаам чиновниктери менен бир тилекте болуп, элдин мойнуна эчен түрдүү мыйзамсыз чыгымдарды салып жатышат. Жергиликтүү бай манаптарды падышанын өзү жактап, колдоп жатат. Бирок калың эл ошо зулумдардын бул заардуу уусуна чыдабай, аларга каршы чыгып да жатышат. Элдин күчүн майтарууга аларда күч жок. Элден жерден ажырап, алыска көчүрүлүп жиберилген ошондой эле адамдардын бирөө менмин. Ошентип, өзүм туулуп өскөн жеримден, ата туугандарымдан ажырап, ушу жерге туш келдим. Тентигеним да, өлгөнүм да жок. Өлбөс оокат кылып жатам. Жер адамдын эмгегин жебейт деген лакапты эске алып, бардык күчүмдү ушул чарбачылыкка жумшадым. Силердин ата-энеңер дагы эмгек кылып жатышат. Бирок ал эмгек ким үчүн? Албетте, эркиндик алып берүү үчүн башталган адилеттүү кыймылды падыша өкмөттүн токтотууга эч кандай күчү келбейт. Ит өлөрүндө кайышчы болот дегендей, бул өкмөт эркиндик талашкан алдыңкы адамдарды куугунтуктап, каторгага, сүргүнгө айдап, жок кылуу максатын көздөп жатат. Элди аябай кысымга алды. Карагылачы, тетиги кишенделген адамдарды, деп өтүп бараткан 6 кишини көрсөтүп колун нускады. Өтүп бара жаткан, колдоруна чынжыр салынган кишилерге бардыгыбыз жабыла карап калдык дейт болочок манасчы. Аларды 3 солдат тегеректеп айдап алыптыр. Ал бечаралардын кийимдери жыртылган, өңдөрү кобарган, бирок кабактары ачык, эч нерсе ойлобогон адамдардай сезилет. Алардын шаңдуу үндөрү кулакка абдан сүйкүмдүү угулат. Эки жакты жалт карашып, бизге баштарын ийкешет. Биз абдан таң калып, жалдырап бири-бирибизге карадык. Ошондо Баженовдун эки көзүнөн чыккан жаш жаагынан агып, тигилерге тигиле карап турган экен. Балдар, силерге айта турган сөз толуп жатат.
Бул адамдардын ушинтип кайгылуу турмушка кез келгенинде, тигинтип колуна кишен салганында терең сыр бар. Булар эл менен жакын, элдин талабын, тилегин орундатчу адамдар. Азыркы жашап турган падыша өкмөтүнүн катуу кысымына каршы чыгышкан. Ооба, кедейлерге эркиндик берүүнү эңсеген адамдар. Буларды каторжниктер деп аташат. Падыша өкмөтүнүн сатылгыч соту аларды өмүр бою колу буту кишенде болууга, айылдан айыл кыдыртып айдап жүрүүгө өкүм чыгарган. Алдыңкы эстүү адамдардан болуп эсептелишет. Буларды чиновниктер кордоп балчек деп аташат. Чынында балчек эмес, большевиктер деп аталган адамдар. Калың элдин арасында кеңири түшүнүктөрдү жүргүзүп, алардын сезимин ойготуу менен бүт Россия элин күрөшкө чакырууда. Большевиктер жалгыз гана орус кедейлерине эркиндик алып берүүнү ойлобостон, орус падышачылыгынын кол астында онтоп жаткан улуттарды боштондукка чыгарууну көздөшөт. Ушул жердеги байманаптарга дагы алар каршы турушат. Анткени байманаптар падышанын жерлердеги тиреги болуу менен бирге анын сасык элге каршы болгон саясатын жүргүзүүчүлөр, падышанын саясатын колдошуп, өзүнүн элин саткан жүзү каралар болуп эсептелинишет. Падышаны жоготуп, бийликти кедейлерге алып берүү үчүн алдыда зор иш жана айыгышкан күрөш турат. Балдарым, эсиңер бар. Ойлогула, силер эми кичине эмессиңер. Кимдин ким экендигин билиш керек. Баженовдун уулу Сергей Саякбайдан 5 жаш чамасында улуу эле. Ал эки көзү дайым ойноктогон, чач алтындай сары жана жылтылдап турган шайыр бала эле. Биз менен ойноону өтө жакшы көрчү. Ал Пржевальскийде окуй турган. Кайсы класста эмне окуп жүргөнүн анда ким билсин. Атасынын сөзүн кадырлап уккан, жумшаган иштерге дилгир, орунсуз сөз сүйлөбөгөн токтоо эле. Баженов үй бүлөсү менен көл аягына көчүп кетти. Көрсө ошондой кысым болгон экен. Эл чогулуп аны жөнөтүштү. Баженов борс-борс күлүп эл менен коштошту. Кош аман болгула агайындар. Азат күн келип, силер менен бирге бактыбыз ачыла турган мезгил келер, көрүшөрбүз. Мен алыс кетпейм, көл аягынан барып, жаңы орун алам. Бул жерден кетүүгө кагаз келди, саламат болгула деп атын айдай баштады. Мен чуркап келип, Сергей менен кол алышып коштоштум. Сергей мага: "Саякбай, бирге ойногонубузду унутпа, дагы кезигишербиз" деп колун кыса-кыса кармады. Баженовдун өзү жана анын үй бүлөсүнүн кетип калышы бул жактагы кедейлердин чоң күйүтү болду. Арабанын артынан ээрчи басып узатышты. Кээ биринин көзүнөн жаш кылгырып турду. Кийин Саякбай Рыбачи шаарына издеп барса, баласы Сергей эбак эле аскерге кетип, атасы анын келишин чыдамсыздык менен күтүп жүргөн болот. Жаралган жандар зоонуку, аркар колжа тоонуку. Айдап жүргөн көп жылкың, кыйкырса бир күн жоонуку. Жакшыраак жардам беришсе, жакшага ини, куттуку. Ишенип турган көп малың, күн жааса болот жуттуку. Айкүл манасчы Баженовдун үй бүлөсү менен ымалалаш болгондугун өмүрү бүткөнчө айтып жүрдү. Жакшылыктын кеби да түгөнбөйт эмеспи. Ыйык аян. Ал күнү же күн тутулган күн беле, же ай менен күн тогушкон түн беле. Ким билет, айтор ошондо 1908 жылдын ороз айы болчу. 14 жаштагы Саякбай алдын ала бирденкени сезгенсип, жүрөгү туйлайт. Көңүлү бир жерге токтобой, сезими не бир алып учат. Акылы эч тынч албай түркүн ойлор келет. Демейде басыгынан жазбаган кунаны дагы аны туйгандай улам тездеп алдыга жүткүнөт. Кыязы бүгүнкү күн башкача. Асманда томуктай булут жок, туп-тынук. Кыйкырып койсок жарылып кетчүдөй. Кочкордун суусу дагы туп-тынук, күндүн күмүш нуруна балыктар чагылышып сүзүп жүрүшөт. Аба дагы таптаза, оозуң менен дем алсаң, булак даамданып. Мына, ушуларга куштар болуп, ойлору менен эле эмес, дене бою дагы алып учуп, азыр эле орто токойдо айыл кыдырып, жарамазан айтып жүргөн Саякбай тели тең туштарынан бөлүнүп, жалгыз аяк жол менен үйүн көздөй бет алды. Жарамазан айтып жүрүп тапкан бир тике тыйын тыпыры бар. Эми караколго барып,
Жакшы кийим-кече сатып кийип алсам деп ичинен кыялданат. Тар капчыгайдан өтүп келатканда кокустан жаңырыгы тоолорду титиреткен бир укмуштуудай чаңырак чыкты. Туш тараптан эмес, тээ көктөн угулгандай болду. Анан аз өттүбү, көп өттүбү, өзү эсмас. Алдында азыр эле тигилгендей түндүгү көк тиреген ак боз үй пайда болду. Мурда мындай жок эле, же түш эмес, же өң эмес. Ак өргөнүн тушуна жете бергенде алдынан өңү да, чырайы да келишкен, кийген кийими бүт алтын, күмүш жакут менен шөгөттөлгөн, ай жүздүү, күн нурлуу бир сулуу келин сурайылдай suurулуп чыга келип, Сакеңди мурда таанып жүргөндөй: "Атаны алдыңа кетейин. Кыдыр чалган жол болуп, кылымдан баары козголуп, алган эмес мол болуп, кол чогулуп аткан мезгилде эң эле рас болбоду келгениң?" деп сыпайы кайрылат. "Ошол колдун тамагынан ооз тий, кулунум. Аттан түшүп, даамсыза кетсеңер экен" деп жалооруй карап суранат. Ак боз үйдүн өзүнө жараша ак кийинип, ак элечек салынган апакай сулуу, ай чырайлуу заада жомоктон түшө калгансып суранып жатса, Сакең дагы өзүн жигит сезип, туйлаган кунанын мамыга байлап, тиги келин эшикти ачып, боз үйгө башпакты. Түндүгү жабылуу турса дагы ичи күн тийгендей жапжарык. Жайылган дастуркан үстүндө күмүш, жез табактарга салынган 40 түрлүү дүйүм тамак. Жаңы эле бышкан боорсоктун жыты, устукандалган жаш эт, саамал кымыз, бейиштей бир башка дүйнө. Мындай сыйды мурда көрбөгөн, анан калса эски жаргак жыртык шыбынан кысынып, кысталып, үн ката албай мукактанып турган бу тоголок жигитти байкаган тиги келин ушул касиеттүү манастын жол жүрүп бара жаткандагы тамагы. Ошондон көбүрөөк жесең болот эле. Уялба, кысынбай эле. Дастуркандын үстүндөгү тамактын ар түрүнөн даам тат деп үн катат. Бул аял заты көрсө кадимки касиеттүү Каныкей энебиз экенин кийин билдим дейт Саякбай. Саякбай шаша-уша ооз тийимиш болуп, кысынып тез эле артка бурулуп кетейин дейт. Анын тайсалдап турганын көрүп, ак элечеги менен чач уштугунда акак белметтери жалтылдаган алиги айым дагы меймандостугун көрсөтүп: "Ала кой, тартынбай ал. Жолоочу сыйламак биздин салтыбыз" деген соң, ошондо гана Саякбай сыягы булар тааныш билиштер го деп эң четки табактан бир жиликти алып мүлжүп жеп, туураган эттен бурдады. Тиги келин дагы анын даамсызганына ыраазы болуп карап отурду. "Эми суусундук ичкиле" деп бетине оюу түшүрүлгөн кесеге толтура кымыз куюп балага сунду. Ал бир тартып жиберди. Даамы бир башкача сезилди. Сакең сүрдөгөндүктөн бир сөз айта албай, Атургай "О мейин" деген батаны дагы ичинен айтып, ичинен алкап болоордо тиги жароокер келин: "Ак жолуң ачылсын" деди мээримдүү. Саякбайдын ого бетер жүрөгү түшөт. Денесин калтырак басат. Өңү же түш экенин билбейт. Сыртка чыкса айланасы атчан жоокерлерге толуп кетиптир. Арасынан зоот көк тулпарат минген, колунда найзасы бар. Кирпиктери көзүн чапкан, ак сакалы жайкалган нур жүздүү киши. Көк сүлөөсүн бүркүтүн көп ала салып ойногон, алыс жерде болжогон бакай абаң мен болом. Чоң газатка жол жүрүп баратабыз. Эки алаканыңды тос, сен дагы гүл азыктан ооз тий. Келкелиңе келгенде улуу жомокту улап айтаарсың деп кайыш баштыгынан актаган тарууну ооштап берет. Оозуна салса кум сыяктуу кычырап чайналбайт, эптеп аптыгып атып жутат. Өчкөн отту тамызган, өлгөн жанды тирилткен бакай ата анын оң тарабында ак кууласын алкынтып турган, ааламда таалайы артык жаралган абройлуу айкөл манасты көргөзөт. Майланган буудай жүздөнгөн, көөгүм томан көздөнгөн арстандай сүрдүү экен. Андан ары катары узун бойлуу, кең далы, ары балбан, ары шер, ай сарала ат минген Азиз хандын жалгызы, сарала ат минген Алмамбет ирети менен туурасы жоон, бою пас, тулку бою кара таш, адам күчү жетпеген, арстан тиши өтпөгөн,
Сары сур киши чубакты тааныштырат. Айрыкча Алп Манасты киши батынып карай алчудай эмес. Оң ийнинде кара чаар кабылан, сол ийнинде ажыдаар отургандай сүрдүү. Соңунда атка жеңил тайгачак, уйкусу жок, жолго сак, кан Манастын сыргагы. Ошондо куудай сакалын сылап болуп Бакай ата. Мындан ары барганда алдыңдан 2 кой айдаган бирөө жолугат. Койлорун сатып алып, курмандык чалып, эл журттун ак батасын аласың. Айкөл Манасты канчадан аза кылсаң, ал даңкың да ошончо алыска кетет. Өйүздөгү Балпык деген бука минген абышканы, Төмөнкү сарайдагы Таабалды сукурду, Түлөн деген байбичени чакырып келип батасын ал. Эми сен 6-7 жылдан кийин чоң манасчы болосуң. Ага дейре ойду тоого урунуп жүрө берерсиң деп батасын берип, дүбүртү жер дүңгүрөткөн кол менен заматта көздөн кайын болот. Туяк астында дүңгүрөгөн жердин үнүнөн кулагы тунуп барып басылат. Артында асманга көтөрүлгөн чаң эле калат. Эсине келсе, өзү баягы чоң кара таштын түбүндө жатыптыр. Бул окуяны же түшүндө же өңүндө көргөнүнө ишенip-ишенбей, кунанына минип жолдо келатса, астынан 2 кой айдаган киши чыгат. Жарамазан айтып жүрүп, тапкан акчасынан баягы кишиге берип, 2 койду айдап үйүнө келип, Бакай ата айткандай койлорду союп, эл журттун батасын алат. Мына ушул шумдуктуу окуя болгондон эртеси Саякбай тили сүйлөөгө келбей дудук болуп калат. Тилин кыймылдатканга сүйлөөгө кудурети жетпейт. Үйдөгүлөр аны жин тийген эмедей карап жаткандай сезилип баштайт. Кичине балдар болсо колу менен жаңсап көрсөтүп, таш менен ургулашат. Өзү дагы акылдан айнып баратканын сезип, элге уят болбойн деген ниетте айылдан алыстап, эендеп, Токой тоону аралап, чөп жар терип жеп, өлбөстүн күнүн көрөт. Сакең өз айтмакчы. Ойго да, тоого да урунуп, зоодон кулап, суудан да кактым, бирок өлбөдүм. Жеңем кайтарып, жанымды аман алып калып жүрдү дейт. Ошентип тоо ташта тентип жүрүп, көп убакыт өтөт. Бир күнү таңгамаал суу күргүчтөп кирип жаткандай үн угулат. Титрей коркуп ойгонот. Түшүндө Алмамбетти көрөт. Ал Саякбайга: "Бакай аба, сага көрүнгөндөн бери 7 жыл өттү. Бүгүнтөн калбай астыңдагы минген атыңды Манаска атап союп, элдин батасын алгын" дейт. Ойгоноору менен оозунан сөз оркуштап атылып, өзүн өзү токтото албай элирип үйүнө келет. Ошондо үнү кетет айгайлап, алдагайда жаңырып, сызып бороон кыр менен, кыйкырык чуу сүр менен, аркар баскан бел менен, кулжа баскан төр менен, булут шашкан жел менен. Эмне жөнүндө сүйлөп атканы белгисиз, кээде эле Манас, Манас деп айтып жатканын элес булас билет. Үйүнө келсе, атасы камчы менен далыга чаап жатып, эсине келтирип токтотот. Мына ошентип улуу жомок башталат. Мына ошондон ушул күнгө дейре Саякбайдын үнү басылбай, кайра күчөп, адыр түздү, ала тоону аралап келет. Жүрөктөрдөн жүрөккө, кылымдардан кылымга жетип. Ошентип сыйкырдуу Манас дүйнөсүнүн алтын дарбазасы ачылып, Сакең Манас айтып баштап, түгөнбөс улуу дастан уланат. Кылыч менен кыркылбас, найза менен жыртылбас, түбөлүк бүтпөй турган. Саякбайдын калган өмүрү Манас ааламына арналат. Бир кочуштан миллион сап ырга айланат. Ошондон соң Сакең жүзүнөн ырыс таап жаш алды. Кийин өз ыктыяры менен Кызыл аскерде жүргөндө Бухарага барып, ошол жерден өмүрүндө биринчи рет балдын даамын татып, ошондо гана баягы орто токойдо оозуна келген акталган тароонун даамына окшоштурат. Манас дүйнөсү өзү керемет дүйнө. Ал адатта арбакта арыган түш аркылуу аян берип келет. Эмне үчүн, кандай? Бул илимдин тили менен дагы түшүндүрүп бере алгыс. Али туңгуйук сыр. Манасчы Манас айтаарда түштү эңсеп, түш дегдеп жашайт. Улуу жомок өзү керемет түш менен башталат эмеспи? Манас бойго бүтөөрдө атасы жакып түш көрүп, аны элге жуурутуп, түлөө өткөзүп, ага арнап ак шумкарды байлайт.
Ошондо ак балта минтип жooруйт эмеспи? Кырк үйлүү кыргыз жакыр журт сарадырмак шабыргак белди табат экенбиз. О Кудай, киндик кесип кир жууган жерди табат экенбиз. Баана берип жараткан элди табат экенбиз. Ушу түшүң чын болсо, кара калмак манжуудан ажыратып алуучу бизге арстан бала табылат. Үзүлгөнүң уланат, чачылганың жыйналат, өчкөн отуң тамылат, өлгөн жаның тирилет. Чиркин, ар нерсе түшөт эсиме. Кыргыз кайда, эл кайда? Жакып түштү көрүпсүң, элге жетер күн кайда? Чыйырды жолбурстун жүрөгүнө талгак болот, кийин Алмамбет Баатырга жолугаарындагы алдын ала түшүндө көрөт. Үркүндө 1916 жылдын жазы кырсыктуу болду. Кыш катуу болуп, малдын өлүм житими көбөйгөн эле. Өлбөгөнү жазга араң жетип, караламан калк өзгөчө запкылыкты көрүп, жаз чыгаары менен жерге тырмышып жаткан учур. Күндөрдүн биринде айыл ичинде күбүр шыбыр кеп тарады. Бардыгынын кабактары суз, жарпы жазылып, жайдары жүргөн эч бирөөнү көрө албайсың. Саякбайдагы айылдагы кедейлерден түзүлгөн бир топко барып кошулду. Ортосунда Ыбырай деген өзү теңдүү кедейлерге сөзүн айтып жаткан экен. Падыша 20 жаштан 40 жашка чейинки эркектерди солдатка алууга буйрук жарыялаптыр. Ар кайсы жерде күн көрүп, тоодогу кийиктердей тоо башында араң жашап жатсак, байманаптар, бий болуштар болсо, солдатка барсаң да барасың, барбасаң да барасың. Ак падыша буйругун аткарбаска чама жок деп элди кыстап жатыптыр. Көл башында кедейдин таламын талашкан Исмайыл, Берикбай деген адамдар айыл айылга барбагыла, бекер өлүмгө учурабагыла, кол, курал жарак жыйнап, ак падышага каршы тургула деген кабарды жибериптир. Кана туугандар, биз эмне дейбиз? Ошондо отурган эл ордуларынан козголушуп, калың журт эмне болсо, биз дагы ошондой болорбуз. Жатып өлгөнчө атып өл деген. Бала бакырдан тирүүлөй ажырап, кайда барып өлөбүз дешти. Ыбырай элге ыраазы болуптур эмесе, күч аттарды таптап, курал жарак даярдагандай бололу. Бардык нерсебизди шай кылып, даяр туралы деп ордунан турду. Эл дуулдашып, чоң маселе чечилгендей тарап кетишти. Эл тим эле жатпай, күнү түнү тынбай, курал жарак даярдай башташты. Айылдан айылга чаап жүргөн чабармандар көбөйдү. Солдат бербейбиз деген бир топ баштуу кедейлерди кармап, караколдо атылды деген кабар угулду. Падыша тарабынан кыстоо барган сайын күчөй баштады. Көп узабай калайык калк дүрбөлөңгө түштү. Качуу керек деген сөздөр таралды. Бала бакыра, кемпир чалдарды Кытайга карай качыра берип, эр азаматтар жоо менен беттешүүгө топтолуша баштады. Атаат заман кой үркчүле, жылкы үркчүле, бу ирет кыргыздар үрктү. Куралдуу солдаттарга каршы уруша албастыгына көздөрү жеткенден кийин жабыла кача баштады. Эр азаматтар артта калып, элди коргогондой болот. Ашу ашып, таш басып, күчтүүнүн күнү тууп, алсыздын алы кетти. Жөө басып таман ооруду. Жүк артынан унаа жооруду. Малдан, дандан ажырап, оору сыркоо бардык жагынан тооруду. Ошондо Саякбай мындай деп ырдайт. Жүктөн ооруп белибиз, жалдырады элибиз. Байланды белем багыбыз, сынды белем шагыбыз. Ошол учурдагы үркүндөгү эл журттун көргөн азабын Саякбай Каралаев сай сөөгү сыздап жазат. Мындагы кайран эл деген сап улам кайталанып, карый акын Ысак Шайбековдун Кайран эл поэмасына өтө үндөш сезилет. Жол билгени ашууга баштап кетип баратат. Алсыздарын талаага таштап кетип баратат. Ийине жүк артып, кесип кетип баратат. Атасынан баласы безип кетип баратат. Бүт дүйнөнү кайран эл чачып кетип баратат. Бир журтуна 2 күн жатпай кетип баратат. Жер үстүнө кайран эл батпай кетип баратат. Кайыр сурап кээ бирөө карып болуп баратат. Талаада өлүп мал калса, жешип кетип баратат. Тобокел кылдык шүгүрлүк дешип кетип баратат.
Кеч күздө сууктан, ачкадан, ашуудагы муздан тайгаланып өлгөндөр да болгон. Астын тосту чоң музар, суудан чыгат калың буу, дайраны бөгөп көбөлүк, ар жактан чыгат кайгы чуу. Музарттан кечип өтө албай, кыйналып турат элибиз, оюбуздан түк кетпейт, туулган, өскөн жерибиз. Ошондо кыргыз намысынан кайтпай, каршы чыгууга бир топ эр бөлүнүп чыгып, солдаттар менен согушуп, кан төгүлөт орто жолдо. 5 жыгаштын башын бууп, сайма кылды кайран эл. Борбоюндан коюулап, жарма кылды кайран эл. Андан ары барып, Кытай тараптан бир жактан калмак кутурду. Бул бурут деген журт деп, бирин койбой курут деп, калмак салды балааны деп, калмактардын кош азуусуна туш болгонун жазат. Качып тентип билин деп, өлүм түштү санаага. Асты кетти көрүнбөй, үрүмчү Манас калаага. Тескери карай бурулдук, 3 турпан жана Кашкарга. 3 турпанга барганбыз, мээнетке минтип калганбыз. Андан ары Ак сууга келип, Мамбет Акун деген уйгурга жалчы болгондугун ырдайт. Ал колунда 300 малайы бар, адамды малга айыр баштаган Кутургурбай. Таш боор адам экен. Ошентип тою тамак жей албай, канча иштесе да ит ордуна көрбөгөн зордук зомбулукту баштан өткөрүп жатканда падыша тактан кулаптыр деген кабар келет. Анан өз эл жерин, элин сагынып кайра кайтып, тентиген эл чогулуп, теңир тоосун көздөй теминип жолго чыгат. Киндик кесип кирде жууп, толготуп эне тууган жер, ал бейлеп эне өстүрүп, кир көйнөктү жууган жер, адыр болуп калкайган, атадан калган мура бел. Бул жерлерди көргөндө буркурабийди кайран эл. 2 жыл мурун жеримди каптаган эле калың сел. Элдин баарын бүлүнтүп, соккон эле катуу жел. Жел аргы жүрүп чачыптыр, күндүн бети ачылып, тээ башында ак кар муз аябай эрип жатыптыр. Жер жаңылып күлүңдөп, октябрь нурун чачыптыр. Жердин бетин түрлөнтүп, кызыл гүлүн ачыптыр. Курчап жаткан булуттун бирөөн койбой чачыптыр. Ошондо туулган жер, тууган энени сагынып келаткандагы сезимин Манасчы минтип толкунданып эскерет. Маңдайыбыз жарылып, көңүлүбүз ачылып, жол жүрүп келе жатканыбызда суу, тоо, таш өзүнүн тилегин тилегенсип жатты. Кубанычыбыз койнубузга батпай, илгери карай жүгүрдүк. Андан ары жүрүп, арын көл аркылуу өттүк. Анда келгенде жер атанын азыгындай, эненин эмчегиндей көрүндү. Элдин көңүлү уйгу туйгу болуп бөлүндү. Өзөн тартып, жайылып жаткан жерди көргөндө чекеден тер кетип, аябай кубанып турдук. Элсиз ээн калган жер элди көрүп, көңүлү ачылып, күлүңдөп тургансыды. Андан ары көз жүгүртүп карасак, өзүнүн атыр жыттуу агымын аска зоого жиберип, чалкалап ысык көл жатты. Бул көлдүн атыр жыттуу жели беттен сылап, бизди эркелетип тосуп алгандай болуп турду. Кайран жерибизди көргөндө, аргасыздан баштан өткөндө ойго салдык. Баатыр эне чын толготуп, бизди тапкан жер бир чыбыкты ат кылып, калдырканды куш кылып ойноп көңүл ачкан жер. Бул ойлор эсибизге кылт түшүп, илгери карай адымдап жүрдүк. Үркүнчү, капкак, чоң турак, асты жагы адыр төр, ар жагы айгөй, тескейи чалкайып, сары жаз жайлоосу жаткан экен. Жайлоо болсо ушул сары жаздай болсун. Адам көңүлүн ачып, аңуулап жүрө турган жер эмеспи? Жайлоонун кеңдиги эркин элге эс алууга өтө ыңгайлуу жер. Ушул сары жазды көрүп, келбети көңүлүнө толгондо кудум эпостагыдай ырдаганы. Көрүнүп көңүл эриде, ал сары жаз жеримде. Адыр-адыр көрүнүп, адыраңдаптыр коюп, аркар-кулжа бөлүнүп. Эчкитеке каман бар, өндүрүндө талы бар. Тоосунда аппак кары бар, токоюнда чары бар. Ушул өңдүү токойдо жан бүткөндүн баары бар. Оро башы, чукмур таш, ошондо кызык аралаш.
Жерди көрүп өзгөчө көңүл санга бөлүнөт. Суусап эмген энесин эмчегиндей көрүнөт. Бүркүт ашуу, сары таш, үч көл менен сары чат. Кош кара бел майдадыр, алкымы болот, майлуу баш. Эңгилчек менен кайыңды, эми таптык дайныңды. Бедел менен ак шыйрак, эшек ат менен тарагай, жаман эчки карасай. Кара кожур, чоң балгарт, арпа менен кең аксай. Суусамыр менен соң көлдү, ата баба жердеген. Көркөмдүү келген каркыра, көз жетпеген кең жайлуу. Жайдын күнү кетпеген, тоосунда музу бар. Ар коктусу булак суу, булакта кашка тузу бар. Карагай бар, талы бар, адамга керек баары бар. Элим чыгып эркиндеп, сүйүнүп жаткан чагы бар. Тоону ташты көп көрүп, ар колпунган чөп көрүп. Ашуу ашып, суу басып, жүк көтөрүп, жөө ташып. Жер сууну көрүп, оолуктук деп улуу манасчы Октябрь ыңкылабындагы ырга кошуп жазат. Булут салып көгүнө, бугун артып көлүнө, анан Сакең кайтып келди элине. Кызыл аскерде 1918 жылдын башы. Кыштын кычыраган чилдеси өкүм сүрүп, ызгаарын төгүп турат. Сууктун катуулугунан карыш жер көрүнбөйт. Мени тызылдаткан ызгаардуу жел жүрүп, каман кулак учуп турган кез. Бубак биринин үстүнө бири жабыша бергендиктен бир тал чий жеңдей болуп көрүнөт. Карга сагызган асманга эбелектеп учат да, сууктун катуулугунан алыска уча албай топ этип жерге түшүшөт. Каарын тиккен кандай катуу кыш, тезген чылбыр кармаган колду силкип алганча манжаларыңдын учтары тикелек менен сайгандай тызылдайт. Бирок кыш канчалык катуу болсо да жигиттердин бүткөн бою ысып, көк буу чыгып тердеп турар эле. Анткени биздин партизандык отрядда азык түлүк жетиштүү болчу. Мен ошо кезде партизандык отряддагы командир Крыльцов командалык кылган биринчи эскадрондо элем. Бул эскадрондо Кыргыздан мени менен бирге Адамгалы Байбатыров, Момун Карабаев, Айдаралы Камбаев, Маке Кыдырбаев, Төрөбек Сулайманов, Манбет Сүйүнбаев, Чогонбай Талканчиев, Күчүк Эркетаев деген жолдошторум да бар болчу. Биз Чонжу, Чочоной, Шумкар, Кетмен, Калжат, Малыбай, Атамкул деп аталган жерлерди ээлеп жаткан элек. Чилденин кыршылдап турган ушундай ызгаардуу суук убагында Актардын атаманы Аненников көк кол менен Кытай менен чектеш Жаркент шаарына уруш баштады. Атаман Аненников мындан пайдаланып, казак-орустун Жылаңач деп аталган чоң кыштак аркылуу 300 казак-орусту өткөзүп, Пржевальск шаарын ээлеп алууга жибериптир деген кабар биздин партизандык отрядка келип жетти. Мына ошол кезде эскадрондун командири Крыльцов жолго чыгууга бизге буйрук берди. Ал 2 саатта даяр болдук. Крыльцовдун баштоосу астында Куулук, Турайгыр деген ашууларды ашып, Ысык көл өрөөнүнө түштүк. Кечинде Тасманын жолуна чыктык. Ушул кезде тээ келген казак-орустар 3кө бөлүнүптүр. Пржевальскини ээлеп алуу үчүн Замбиректи үстүккө бостук дүңгүрөтүп атып турушкан экен. Ат коюп шаарга кирүүгө дагы даяр болуп калыптыр. Биз Жыргалаңдын боюна келгенде душман менен беттештик. Эчен жерде кылыч менен кыршылдата салгылаштык. Душмандын эчендеринин башы топтой учуп түштү. Бизге көп туруштук бере алышпай качып жөнөштү. Ошентип Пржевальск шаарын душманга алдырбастан алардын тымтыракайын чыгардык. Калган катканын туш тарапка качырып кирдик. Мына ошентип сүрөттөйт ошондо аскерде жүргөнүн улуу манасчы. Ошентип жоо менен атчан да, жөө да салгылашуунун адистигине машыгып миңдеген киши казармада жатабыз. Кээ бир түндөрдө баягы жолдошторум чогулуп алышат дагы, мени ортого алышып, кана Саякбай, сен эми көңүлдү көтөрчү, чарчаганыбыз эстен чыгып кетсин. Башыңдан өткөндөрдү, жаш кезиңде көргөндөрүңдү, кандайча манасчы болгонуңду жипке тизген шурудай моокуңду кандыр айтып берчи деп кысма калышаар эле.
кайран жигиттер илебини намбышып, шаңкылдай күлүшүп, алакандарын чапылдата чаап турушар эле. Ошондо мен мындай деп баштаар элем. Көкөтөйдүн калмак, кыргыз көп жайылган ашы болгон экен. Көп балбандар башчы болуптур. Найза сайуучу мыкты да, айла таап журт багуучу ыктуу да келген экен. Ашта калмак менен кыргыз бет болуптур. Кыймылдаган адам көп болуптур. Коңурбай кордук көрсөтүп, жолой тик качырып зордук кылган экен. Ырчы болуп, манжунун эс карасы эбегейси сынчы болгон экен. Чыр жокто ашта чыр чыгарышыптыр. Теге Коңурбай менен жолой кыргызды чаап жана талап алсак деген сыр чыгарып, жоң көргөзүп, чоңдук кылып, ашты талап, адамды сабап, мүлктү бүлдүрүп, колун сунуп турушкан экен. Мына ушул көрүнүштү Саякбай абам мындай айтаар эле деп, мен дагы ырдап жиберер элем. Ушу атың мааникер, айга укса шашпаган, азар түмөн дуу болсо, асман жарган чуу болсо, бир изин ката баспаган, бугудай мойнун бураган, бута бою аң келсе, бойдалбастан чуркаган буудандыгы бар экен. Айткан сөзгө көнүңүз, ачууланбай жинденбей, мааникерди бериңиз. Берем жисын салынып, берендер минер мал экен. Алтын күмүш артууга, эсен канга тартууга ылайыгы бар экен. Айдын теңи караңгы, теңи жарык, кезек экөө, өлүм бир. Аштын тогу, арыктын семизи болот деген балдар көп капа болбогула. Турмуш оңолуп, кедейлердин маңдайына дагы бир бакыт жазылар. Ынтымактуу эл дөбөнүн башындагыны алар. Ынтымагы жок эл өзүн өзү шоргомалар. Анын сыңарындай ынтымактуу болгула деп акыл насаат сөздөрүн айтып жатты дегенимде, Адамгалы Байбатыров ордунан ыргып туруп: "Ой баракелде, Саке, айтканыңда эч кадет жок. Мен күн көргөн азапты бир күнкү оюн тамаша менен жууп, тазалап жибересиң" деп үнүнүн бардыгынча кыйкырып, "Узак жашачы, узун өмүрлүү болчу" деди. Шагылы болбой зоо болбойт, шайыры болбой эл болбойт демекчи, Саякбай аскерде жүргөндө да өнөр поздугунан жазбаган. Сиздер мамлекеттик жана саясий ишмер, илимпоз, журналист Каныбек Иманалиевдин Саякбай аталышындагы гений жөнүндөгү балладасын угуп жатасыздар. Китептин уландысы кийинки чыгарылышта окуган Кипариса Сурахманова.